урматтуу момун бир туугандар, биз Өмүр Дара кайрымдуулук уюму бүгүн Бишкектеги өкүлдөр Бечилов Руслан байкебиздин ден соолугун сурап келдик. Руслан байке, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, Кудайыма шүгүр. Ассаламу алейкум, жалпы жамаат. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жакшы, Кудайыма шүгүр. Руслан байкебиз азыр кандай болуп ооруп атат, эмне болуп атат, баардык өзүнүн жагдайын сиздерге өзү айтып берсе, сиз буга чейин эмне болуп ооругансыз, качандан бери ооруп жатасыз, ошол боюнча толук Бул ооруга чалдыккан 3 жыл болуп калды. Биринчи жылы лечение кылдым. Былтыр ошо лечениям жакшы боло албай, пересадкага чейин барып, пересадка кылдырып келдим. Индиядан былтыр сентябрда барып пересадка алып келип, бир тууган агам боорун берди. Акем боорун салып жакшы эле жүргөнбүз, Кудайым буйрса. Могул кайра кайда эле бир ай болуп калды келгенине. Индияда 1,5 ай жүрдүм ошо. Стенд койдурганга туура келип калды, ошо боордо тамырлар кысылып калат экен. Кысылып калганына байланыштуу денелери саргайып, өт дене саргайып, түнү күнү уйку жок болуп калды. Анан Индияга барганга туура келип калды. Индияга барып, аяктан ошо процедура деп коет экен, алар 40-45 мүнөттүк нерсени. Ушундай айтып коет экен, бизде 45 мүнөттө өт алып, мындай эме деле операция болот деп да. 4 жыл операция болгон туура келип калды. 4 жыл операция болгон каражаттары, акыбалы кетип калат экен, эмне кыларын билбей. Эми Кудайым буйрса жакшы, анан кайра операция болуп келген уже 1 ай болуп калды. Эми моундай трубкаларды чыгарып берген. Моундон азыр агып атчы, азайып калды. Башында 300 грамм чыгып аткан, кан аралаш, ириң болупчу. Азыр могу 100 граммдан чыгып атат күнүнөн. 3 айдан кел деген. Апрелдин башы же марттын башы кайра барганга туура келип атат да. Кайра буну алдырышыңыз керек. Кайра буну алдырышым керек. Стенд коюлган. 3 жерге коюлган да, бул жерден азыр бул жакта барып мындай турат. Кайра ушу стендти барып, ушу 3 айдан кел, 3 айдан келип көрөбүз кандай болот. Алыш керекпи же алынбаса, 3 айга деген да. Могу 3 айда барып текшерип беришим керек. Ала болуп турган болсо, ошол сразу алдыртам да. Пока азыр айта элек, канча каражат кетет, эмне болот, канча күн болот. Пока белгисиз да, азыр 3 айга чейин лечение болуп атам. Дагы нече болот. Азыр жакшы элеби? Уктаганыңыз кандай? Койдуруп келгенден кийин. Жакшы, Кудайыма шүгүр, баары комфортный эмес да, баарычы могу постоянно ошол жерде көчөдө чалып, эшикке деле көп баса албайсың, азыр сууктун күнү. Жатканда деле абайлап жатып, карап жаткандай болуп калат да, ушундай. Недостолор бар да баарычы. Азыр могу чыгып аткан суусу качан токтойт? Врачтар айтты. Врачтар муну постепенно токтойт деген, эми азайып келатат. Кудайым буйрса 100 грамм болуп калды, могу күнүнө чыгып атканычы. Мурда 500 грамм. Мурда 300, 500, башында 500дөн чыгып кийин 300гө түшүп, өңү да начар болуп чыкчу да, ириң окшошупчу. Азыр бир аз тунарып калды, жакшы. Мынакей туугандар, өзүңүздөр кандай? Руслан байкебиз азыр сиздердин жардамыңыздарга муктаж. Буга чейин операция, пересадка болуп келген, андан кийин да кыйналып калып, жакында барып 4 жолу стенд коюлуп, өзүңүздөр угуп отурасыздар. Болгон каражаттарын туугандары, тааныштар, жерлештер баары жардам берип, буга чейин дарыланып келди. Азыр эми өзүнүн мүмкүнчүлүгү жок, ошого байланыштуу баарыңыздардан жардам сурайт. Жалпы кыргыз кайрымдуу боорукер элибизден жардам сурайбыз. Колуңуздардан келишинче аз да болсо жардам берип өтүңүздөр, бир туугандар. Сизге Аллахым шыпасын берсин, буйруса эртерээк ушул ооруну жеңип, сакайып кетиңиз. Баарыбыз дуа кылып турабыз. Жакшы адамдар көп, буйруса жардам берет деген үмүттөбүз. Анан биздин Өмүр Дара кайрымдуулук уюмунан да Руслан байкебизге сбор ачтык эле. Ошол сбор жүрүп атат. Буйруса ал жактан дагы болушунча чогулуп беребиз. Анан бүгүн азыраак болсо дагы сизге сбордон ала келдик. Буйруса сбор жабылганча дагы чогулат. Аз да болсо ушу берекесин берсин сизге. Аллахым шыпа берген болсун. Жалпы жардам берип аткан, жардам колун сунуп аткан бир туугандарга Аллахым ыраазы болсун. Сиздерге көп эселеп берген болсун. Буйруса Кудайым жардам берип эркелеп сакайып кетсин бардыгы. Жалпы эле жардам берип аткан бир туугандарыбызга Аллахым ыраазы болсун.